Эй, ургуган чаңды карасаң, бала каздай баркылдап, ак сакалы жаркылдап, абаң кошо яликин, кир кабылан күнүгө кериш кылып кошулган бул кошойдун бүлүгү. Абаң кошой карыя, адамдан башка олуя, көдөңгө батпай көп сана, көк жалмана султандын көзүнүн жашы онтала, каза жетсем өлсөм деп канкор Манас шериме карганымда, мен кошой каран болуп берем деп, эң кайраттуу эрнеме көк темирдей куралып, 12 000 кол алып, ойрондорун сулатып, солго бир атып, солтондорун сулатып, артын салсаң Айкүлгө капыр жетет чуркурап, таш сайын Каңгытайдын тазаларың ошондо кача берет дыркырап. Ой, эрендериң илигип кыйкырып найза сунганда, манжулары барбактап тегеректеп турганда, ачкай калаң накыстан, ат өткөйлү жапыстан, бетегелүү кайкаңдан, билеси бийик тайпаңдан ургу оргоп чаң чыгат. Урган чаңды көргөндө кыргыттай нескара бул өлкөдөн жан чыгат. Чачпай колун чуугалып, бусурмандан алпалып, кайраттуудан жалпалып, Алтай бойлоп консом деп, Айкөл Манас жериме арка болуп берем деп, каза жетсем өлсөм деп, канкор Манас жериме каран болуп берем деп, ак селдеси казандай, айкырсаң үнүң азандай, ыйман жетсең өлсөм деп, ала чапан Айкожо өлгөнүндөн ошондо ыйман болуп берем деп, ала чапан Айкожоң Андижандан ал келип кур селдеси чалынган, ошондо кудуретке жалын.